Кол калтырап, шал кишиге айландым. Көзүм көрбөй, көр адамдай турамын. Колдоруңду кармалап атсам да, карабастан мени карап ыйладың. Көтөрүлүп басып жүрсөм жаныңда, көздөрүңдү өпкүлөдүм мен кайра. Карабадың, туйбадың да сезимди, кыйкырып ыйлай бердиң сен кайра. Как башыңа чыбык чаап атсам да, көздөрүңө чыбык тыгып атсам да, кайрылчы деп ыйлай бердиң токтобой, көрпөчөмдү сылагылап сен кайра. Кайда кеттиң мени таштап алыска? Кайда кеттиң сөздү берип сен мага? Кайда эми чогуу болом деген сөз? Кайда кеттиң берип алып убада? Карап туруп сенин ыйлап атканың, кантип турам өзүмдү кармап, асылым? Көздөрүмдө мен да жаш төктүм да, кучагыма тартып сени мен кайра. Кетпе дедиң сен төшөктү сыйпалап, кучактадың төшөгүмдү кармалап. Как астыңда бутуң менен турсам да, карабастан ыйлай бердиң сен кайра. Кайдан билдим өзүм өлүп калганым? Кайдан билдим жансыз болуп жатканым? Келбетимди төшөгүмө жаткызып, кайдан билдим жаным учуп атканын? Карап көрсөң, баары ыйлап атышат, көчөдөгү иттер үрүп атышат. Көйкөлөңдөп шайыр жүргөн достум да көздөрүнөн жашын арчып отурат. Кайда жүрсөм, амандыгын тилеген, күндө мага убактысын ал бөлгөн, карылдаган үнү менен бакырып, каратаган ызы чууну салып туруп, кыйкырсам да, урушсам да жандаган, капа болсом маанайымды жайлаган, көзү шишип, эки бетке теңелип, каны бир иним ыйлап алыптыр. Көздөрүнөн жашын төгүп, булугуп, көңүлүмдү андан бетер суз кылып, карылдатып «Ай, боорум!» деп бакырып, көздөрүнөн бөлөм турат жаш куюп. Кудай кошкон кошунамдын бири эле, кудай берсе, өкүл атам ал эле. Кошулуптур ал да саптын ичине, көңүл чөгүп, ыйлай берип ал пенде. Көрсө кузган арак менен пивону, көрбөгөнмүн анын ичип жүргөнүн. Көзү шишип, буту кеткен мастыкка күйүтүнөн ичип алып ал жерде. Кыйкырыктан башым үйгө бурулду, көздөрүмдөн ошондо жаш куюлду. Колу назик, жүрөгүндө кири жок, көңүлүм бүт апакеме бурулду. Көздөрүнөн кара кандар куюлуп, колу катып, башы жерге суурулуп, «Кантип мени таштап кеттиң, уулум?» деп кошок айтып, апам турат булугуп. Көзүндө жаш, үнү кеткен өзгөрүп, кыйкырыктан үнү калган бузулуп. Кичинекей колу менен көз басып, кичинекей эжем турат чуу кылып. Кетпечи деп бирде жерге жаш төгүп, колу менен жерди уруп тырмышып, «Кантип эле бизди таштап кеттиң?» деп кыйкырат да улуу эжем буктушуп. Кыйкырышып ыйлап жатат баарысы, кубаныч жок, айлананы карачы. Көздөрүнөн баары турат жаш төгүп, карысы да, кичинекей баарысы. Күн жаңыдан таңды тосуп атыптыр, күндүн нуру жерге тийип жатыптыр. Көчө жактан катуу кыйкырык үн менен катуу чуркап бирөө келе жатыптыр. Капкара чапанды жаап алган, колуна чалгысын кармап алган, кыл аркан сыяктуу бир нерсени колуна айлантып кармап алган. Көзүнөн нур төгүлүп, күлүмсүрөп, каным бир инимди көпкө карап, кучагына бир кысып тартты дагы, кадам таштап мени көздөй басты. Колумдан чыбык түшпөйбү, кантип эле мени көрүп ал койду. «Кеттик», — деди ал колумдан жетелеп, күлүмсүрөп алыстартып ал кетти. Көрсө, мени алып кетчү ал экен, кучактап ал иниме күч бериптир. «Коштоштуңбу, баарын көрүп алдыңбы? Кеттик», — деди, убактыбыз аз калды. Коштоштум жапжарык аалам менен, коштоштум ата мекен элим менен. Коштошуп бара жатам те алыска, коштошуп кетип калган атам жакка. Кайрылып артты көздөй кадам бассам, кадамым шилтенбестен алсыз турам. Колумдан жетелеп тартып алчу, кайтарып алчу адам жок, өлүп барам. Кайдыгер карабагын эмди, достум, капага мени салып ойлобогун. Кантейин ажал мени тартып атса, кайтарбастан өзүнө тартып атса, кан калбай жүзүмдө алсыз турам. Качсам да, топуракка кирип барам. Кыйкырып жерди чапчып атсам дагы, караңгы көрүстөнгө кирип барам. Кыйкырып ыйлап жатат элдин баары, кайтара алышпайт го анын баары. Киргизди, ак чепкин кийгизишип. Караңгы топурактын арасына кетпегиле суранамын менден алыс. Кетсеңер, сурак кылат сан азапсыз, коркомун көрүстөнүн азабынан. Калтырбагыла бул жерге мени жалгыз. Кыйкырсам да, өлгөндүн шору экен, качсам да, жаныңды алат экен. Кудайым жалганда сыноо берип, кийин акыретте сурагын алат экен. Салам берди арканы бар абышка, салаңдаган чапан жапкан далыга. Сүйлөбөдү салам берип жаккырап, салып ийди аркан менен даалыга. Кан чачырап бийиктикке атканда, көзүм ачык мен өлгөнү жатканда, кыйкырдым да, чыдабастан жаш төгө, капысынан туруп кеттим мен кайра. Кандай кызык өзүң өлүп калганың, кандай кызык аза күтүп жатканың. Көрүстөнгө тирүү көмүп койгондой болот экен түштө өлүп калганың. Акбар Ларынбек, Ала Бука району, Өрт Сай айылы.